Дээрлик 15 жылдан бери жабык турган Аравандагы Карабагыш өткөрмө бекети кайрадан ачылып иштеп жатканына 10 күнгө чукулдап калды. Бекеттен күнүнө 2000ден ашуун өзбек жана кыргыз жарандары өтүп жатат. Бекеттин ачылганы менен жергиликтүүлөрдүн жолу кыскарып, карым-катнашты күчөттү дешет. Эже айтсаңыз, ушул бекетте акыркы жолу качан өттүңүз эле, ушул ачылганы эки элдин жолун дагы кыскартып атабы? Албетте, мен мындан 14 жыл мурун өткөн элем. Анда да ошо курсташтар менен учурашууга барган элем. Азыр дагы ошенге кетип атам. 14 жыл болуптур, азыр эсим мына курсташым менен эсептеп келип атабыз. Албетте, бул жолдун ачылганы эки элдин достугу үчүн, тынчтыгы үчүн өтө маанилүү. Мен ойлойм, мындан дагы ошо Өзбекстан менен Кыргызстан ортосунда достук, интымактык бекем боло берсин. Элге ушундай шарттар түзүлө берсин. Араван районунун Чыгыбат аймагындагы Карабагыш өткөрмө бекети 1 сентябрда ачылган. Көзөмөл бекети саат 9:00 кечки саат 7:00 чейин жарандарды өткөрөт. Бекеттен унаа жана жүк алып өтүүгө мүмкүн эмес. Автоматташтырылган пост борборду көзөмөл системасына туташтырылган. Мындан улам ар бир жаранды тейлөөгө 2 мүнөткө чейин убакыт талап кылынат. Эки тараптуу бекеттен күнүнө 2000ден ашуун жаран өтүп жатат. Регистрация кылуу залы деп аталат. Бул Кыргыз Республикасына чыгып кетип бараткан жарандар үчүн 4 кабинка паспортного контроля деп коет. Документтерди текшерүү кабиналары жайгашкан. Бүгүнкү күндө бул жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына сыртта да тыгын жок. Ушул жергиликтүү калк эле өтүп атат. Араван районунда башка өзгөрүүсү жок. Жарандар үчүн да мисалы видео байкоо бекет бардыгы эле ошол техникалык каражаттар менен жабдыктар. Техникалык каражаттар менен жана өздүк курам менен 100% камтылган. Бардык өзүңүздөр көрүп турасыздар, залдарда, кабиналарда бардык жерде камера бар бул жерде. Бул камеранын Бишкек борбордон карап турат. Аравандагы бул бекет коңшу өлкөнүн Мархамат району менен чектешип турат. Буга чейин жергиликтүүлөр 200 километрге чейин айланып, достуктан гана өтүүгө аргасыз болуп келген бизде. Эми мынтип кайрадан ачылган чек ара бекети эки элдин карым катнашын жана соода алакасын күчөтүп жатканын билдиришет. Жол алыс болгондуктан апам кичине оорулуу болуп өтө албайт эле, достук жактарга алыс жолго баса албайт эле. Бияктан ачылып калып, жакында апам лечениега дагы алып өтүп келдим. Эми өзүм дары алып келүү үчүн кеттим. Жакын болуп калдым. Азыр бул жактан каякка түшөсүз ошондо? Бул жактан азыр Булак башка барам. 15 жыл 16 жылдан бери достук менен утуяпбыз, ар айтып утабыз, ата энелерибиз, акелерибиз ашагда. Энди мына азыр мага жакын туду, мына биринчи марта утушумуз осон, утпасыларды тушуяка карап келдик. Кудайга шүгүр келдик осон. Эми мага өтүп кетсек. Өткөн жылы Аравандагы чек ара тилкелери толугу менен такталган, анда мурунку келишимдердин негизинде районго 304 гектар жер кайтарылган. Ошондой эле Ош Араван жолундагы зым тосмолор жылдырылган. Эки тараптуу эсептелет. Өзбек жана Кыргызстан элинин жарандары күнүнө өзүңүз көрүп тургандай күнүнө 1000ден 1,5 000 кишиге чейин өтөт. Бул жерде да баягы ID карта паспорту колдонулуп атат. Күнүнө 1000-1,5 000 адам өтө турган болсо, анын ичинен тең жарымы, тең көбүрөгү ID карта менен өтүп атат. Эртемеки саат 9:00 кечки саат 19:00 чейин иштейт, күндүзгү убак. Бул Кыргыз Республикасынын токтому менен бекитилген. Унаа каражаты жанагы чоң күрүк жүктөр өтпөйт. Бул жерден жеке колдонуучу гана ручной клад деп коет, ошол эле гана жүктөр өтөт. Учурда Кыргызстан менен Өзбекстан ортосунда оңго чукул чек ара бекети иштеп жатат. Ош облусундагы достук чек ара бекети 2017 жылы ачылган. Көөтпөй Жалал Абад облусундагы жөө жүргүнчүлөр өтүүчү маданият жана баймак өткөрмө бекеттери ишин жандаткан. Эки өлкө чек аралары өткөн жылы толугу менен такталган. Эки өлкөнүн чек арасынын жалпы узундугу 1391 чакырымды түзөт. Абдумалик Базарбаев, Азам Бузуриков, Ош ТВ.